Ош шаарындагы көп тармактуу үй-бүлөгө жана балдарга жардам берүү борборуна өткөн жыл ичинде 8000ден ашык адам кайрылган. Алардын дээрлик жарымынан көбү интернеттеги социалдык тармактардын терс жактарынан жабыркагандар. Мисалы, телефонду көп көргөн жаш балдар тили чыкпай логопедтерге кайрылып жатса, өспүрүмдөр ар кандай терс сайттарга кирип алып, бирөөгө алданып, зордук зомбулукка кабылып, психологтордон жардам сурап келишет. Биздин случайда мындай нерселер көп болот. Бул телефонго байланышкан нерселер өтө эле көп. Анан телефонда дагы бир нерсе, өтө жаман нерсе бар да, биздин өспүрүмдөр ушул нерсени жакшы пайдаланып атышат. Телефонго тартып алышып, анан аны TikTok'ко чыгарам деп коркутуп, шантаж кылып, көптөгөн кылмыштарга деле барып атышат. Адистердин айтымында учурда өспүрүмдөрдүн жана балдардын психологиясына эң чоң терс таасирин тийгизип жаткан TikTok болуп жатат. Мугалимдер бул платформа окуучулардын келечегине балта чаап жатканына кабатыр. Анткени көп убактысын TikTok'то өткөргөн окуучулардын билим көрсөткүчү таптакыр төмөндөп кеткени ачык байкалган. Сабакка кызыгуусу абдан начарлап кетти. Мына мен мисалы үчүн классым 7-класс. 7-класста бүт гимназия класстарын балдар тандалган да. Ошо даже проценти өз дагы аябай төмөн түшүп кетти да. Албетте бул мен TikTok мына ушундай телефон колдонууларда балдардын колдонуусуна туюу салынса деп эсептейм. Мына мектепте иштеген мугалим катары айтар элем, TikTok бул көп жагынан балдарды алаксытууда. Азыр көпчүлүк окуучулар TikTok'тон чыга албай түнү күнү таң атканга чейин уктабай көрүп кеткен учурлар байкалып атат да. Психологтор мындай платформалар балдарды жандуу эмес, виртуалдык сүйлөшүүгө үндөп жатканы кооптуу экенин айтышат. Алар келечекте уялчаак, коркок болуп, көчөдө достору менен убакыт өткөргүсү келбейт. TikTok'ту тез-тез колдонуу алардын бир жактуу баарлашууга түртүп, өзүн-өзүн өнүктүрүүсүн кечеңдетет. Балдарыбыз келечекте ушундай бир сүйлөбөгөн, аутипичный, психически жактан жабыркаган бир мындай айткандай инвалид, баягы ментальный нездоровый балдарды кааласаңар, телефонду бергиле. Телефонду берип, көбүрөөк көңүл бөлбөгүлө балдарга. TikTok'ту болушунча мындай туура жактан пайдаландырбастан ушу көңүл бөлбөсөңөр, алар ушу каалаганча көрүп, каалаганча отурат. Анан ошондой бир келечексиз бир мындай жаштарды, так сүйлөй албаган жаштарды мындайча айтканда келечекте көбөйтөбүз. Баягы жаман сайттарга кирип кетип, жаман нерселерди үйрөнүп, анан кийин телефондон зависимый болуп, окубай коюп, даже жада калса, эч ким менен общение кармабай, ошо телефон алардын ата энеси, бир тууганы жашоосуна айланып калган балдар бар. Анан дагы TikTok'то өмүргө коркунуч туудурган чакырыктар же челленджтер бар. Андан сырткары ойдон чыгарылган ысымдар менен кооптуу таанышуулар же коркутуу үркүтүүлөр ушул TikTok аркылуу болуп жатканы аныкталган. Анткени балдар бардык нерсеге бат ишенет. Кээ бир учурда чоң адамдар деле жабыркап калган учурлар бар. Ички иштер органдарынын расмий өкүлү катары мен айтат элем. Акыркы мезгилде ушул социалдык түйүндөрдүн өнүгүшү менен ушул TikTok сыяктуу, YouTube сыяктуу жана башка бир түйүндөрдүн пайда болушу менен аны өзүнүн кызыкчылыгына пайдаланып ушул соц түйүндөр аркылуу, интернет аркылуу жарандардын мүлкүн ээ болуу максатында аракет кылган, алдап алган учурлар аябай көп. Дээрлик алдамчылыктын көпчүлүк бир пайызын ушул социалдык түйүндөр аркылуу алдоо фактылары кирет да. Мындай социалдык түйүндөрдүн бизде пайдасы көппү же зыяны көппү? Жалпы эл менен акылдашып туруп, ошого жараша кийинки кадамды жасаш керек. Жалпылап айтканда, учурда TikTok'тун пайдасынан зыяны көп экени коомчулукта байма-бай айтылып жатат. Айрыкча анын зыяны балдарга таасир этүүдө. Адистер белгилегендей, азыртан катуу чаралар көрүлбөсө, 5-10 жылдан кийин ишке жарамсыз, тунук ойлоно албаган, ден соолугу начар муунду пайда кылып алышыбыз мүмкүн. Зыйнат Ибраимова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.